Assalamu alaikum, maşına keş kanalın görüşçüleri üzerine yazılıçıları, kutman gününüz dörmenen. Uşul Honda Accord satılığı da 1999 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölömü 1.8, benzin, korobka avtomat. Kamera var. 4 döngülü teyin. Kışkı липучкада протекторлар жакшы болду. Туманниктер бар. Салон өтөлү. Ветровиктер. Электрогүзгүлөр жыйылышы менен кошо эшиктердин блокировкасын баскычы. Монитор, мана планшет экен, Android экен да анда. Android, жакшы. Мында центр замок. Пульт менен чыканак тирегичи. Багажнигибизди ачканда эле көрдүңүздөр, көзгө ушул биринчи илинип атат. Сабвуфер, пионер. Багажниги деле бирок кыйлаген э бул унанын. Так, чыкты. Запаска, докатка бар. Мына моторун ачык жагы. КПС. Ланжурон бүтүн. Бул жагы бүтүн эле көрүнөт. Так. Бир аз шаңдашып эле калган. Чумуп койсо жылтырап калат деп ойлойм. Мына чашкалары да бүтүн. Заводской герметикте. Кондиционери жакшы деби? Иштейт. Теплоизоляциясы бар, резиналары мынакей өз ордунда. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унанын сырткы ички абалын кыска убакыттын ичинде сиздерге тартуулап көрсөттүк. Эми кызыктырып турган бизге бул баасы. Ошону айта кетели, канча болуп атат? 450. 450 миң сом, бир аз кеми бар. Алмашуу бөлүп төлөө жолдору жок. Бир гана нак акчага сатылат, э? Уна кайсыл жакта болот? Ошто эле. Ош шаарынын өзүндө. Дагы кошумчалай турган сөздөрүн? Жок. Башка жок, э? Документтер жагынан бар, бардыгы жакшы. Техникалык абалы деле? Өтө жакшы. Жакшы. Айдап жүргөнү унаа экен да? Түшүнүктүү. Толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Өзүңүздөр телефон чалып, WhatsApp аркылуу дагы байланышып, сурап билип алсаңыздар болот, жактырсаңыздар, сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Канча? 551 0551 01 01 07 07 22 22 WhatsApp бар, а? WhatsApp жок. Бир гана байланышкан. Байланышкан эле бар экен. Ушинтип деле байланышып сурап билип алсаңыздар болот унаа жөнүндө. Биздин канал аркылуу дагы сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Айтмакчы, азыр бүгүн жекшемби күн, Кудай буйруса мен Ош шаарына Жапалак унаа базарына кетип атамын. Ушул унаа базарынан дагы туруп биздин канал аркылуу жарыялап сатам десеңиздер, ушул видеону алгачкы сааттарында көрүп атсаңыздар, мен дал ушул унаа базарында болом. Биздин кызматыбыздан пайдаланыңыздар. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фото жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118 жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.